Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Урматтуу мекендештер, сиздер көрүп тургандай эле, биздин «Жакшы иштер бар» долбоору жакшы иштерди элге алып чыгат, жакшы иштер менен элге жардам беребиз. Урматтуу мекендештер, биз Россия, Польшага официалдуу жумуштарга орноштургандан тышкары дагы, Кудай буюрса, «Жакшы иштер бар» долбоорунун негизинде Кытай мамлекети, Америка, Турция мамлекеттеринен товарларды, кийим кече, негизи эле адамдарга тиешелүү товарларды кантип алып келүү, ошолорду кантип кайра сатуу же болбосо өзүңүздүн жеке жашооңузга кантип сатып алуу, арзан баада, бирок качествосу жакшы товарларды алуу. Бул жакта кийим кече, сельхозпродукция, сельхозтоварлар, агро промышленный товарлар, ошондой эле ресторан, кафелердин мебелдери, деги эле ошо тиричиликте керектүү баардык товарларды Кытай мамлекетинен кантип заказ берүү, кантип сатуу, ошондой эле өз жеке ишкерликтерди ачуу боюнча дагы семинарга катышып атабыз. Кимде ким ушул жаатында кызыккан болсоңуздар, мен аркылуу ошо Россияга барып, мен аркылуу Россияга барып жумушка орношкондор, иштеп аткандар, дагы барам дегендер Россияга, Польшага, ошол Россияга, Польшага барып иштөөдөн тышкары дагы, Кудай буюрса, ошол «Жакшы иштер бар» долбоорунун негизинде сиздерге, Кудай буюрса, жакшы ишкерликтерди кылуу боюнча аракеттерди кылып атабыз. Биз дагы өзүбүз жакшылап үйрөнүп, тактап, анан элге алып чыгабыз, элди дагы үйрөтөбүз, кыргыз элин өнүктүрүүсүнө чоң салымдар кошобуз деген ниеттебиз. Азыркы убакта ошол Кытай менен Турция, Америка менен кандай товарларды алыш керек, кайра аны кантип өзүңүздүн жеке ишкерлигиңиз үчүн пайдаланышыңыз керек, ошол боюнча үйрөтөбүз, иш алып барууну, өнүгүүсүн үйрөтөбүз. Ошондой эле, Кудай буюрса, улам этап этап менен кийинки эмеге өтөбүз, нишаларга. Ошондой, урматтуу мекендештер, кимде ким ошондой мекендештер, кимде ким кызыккан болсоңуздар, биздин «Жакшы иштер бар» орноштуруу долбоорунун YouTube каналына катталыңыздар, лайктан басыңыздар, бөлүшүңүздөр. Жакшы ийгиликтер, жакшы ишкерликтер, өнүгүү, өсүү, Кудай буюрса, алдыда. Андыктан байланышып, биз менен болуңуздар, WhatsApp группага жазылыңыздар. WhatsApp группанын номери, российский номер бул болсо +7 991 87 88 230 номеруна жазыласыздар. Биз баардык суроолорго жооп беребиз. Кудай буюрса, бир айдын ичинде, Кудай буюрса, көп нерселер болот. Бир гана ошол Россия дагы жумуштар менен алектенбестен, ошол жумушка иштеп жүрүп дагы, акчаңызды чогултуп, ошол акчага өзүңүздүн жеке ишкериңиз, жеке ишкерчиликти ачып койсоңуз дагы болот, мекендештер. Кудай буюрса, ошонун аракетинде жүрүп атабыз. Андыктан өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей, бизде азыр ошол бүгүн жаңы эле ошол чоң мастер класс болду. Ошол мастер класска катыштык. Эми алардын дагы терең окуп, үйрөнүп, анан сиздерге алып чыгабыз. Биз жакшы ойдо, Кудай буюрса, Кытайга дагы барабыз, иншалла, Польшага дагы барышыбыз мүмкүн, Кудай буюрса, ошондой эле Россиянын өзүндө дагы болобуз. Кимде ким иштөөнү, окууну каалаган болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазыла берсеңиздер болот. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Кудай буюрса, баардык ийгиликтер алдыда, Аллахым колдогон болсун.